Рахмат. Мүмкін болса мен қырғызша бастайын, себеп дегенде бұл мұны қырғыз елі көтеріп тұрады. Барлық жерде көріп отырсыңдар, жер-жерде елдер көтеріліп жатады. Осы аяғы жерде жетті болсын, оның орысшасын да қайталап берейін. Тұра көрсеңдер. Кемпірабад су сақталасы бойынша ақырғы күндері біздің қоғамды өте орышынды мәселе қатары біздің қоғамды тынсыздандырып жатқанын көріп отырсыздар. Ошондуктан мен биринчи ошо эмне үчүн ушу Кемпирабадда ушундай оор маселеге айланып кеткени жөнүндө кыскача маалымат берейин. Кемпирабад суу сактоосу 1965 жылы курула турганы чечилген. 1965 жылы Кыргызстанда Өзбекстандын Кыргызстандын ортосунда мындай муктаждык пайда болуп калганда Өзбекстан негизинен анда Советтер Союзу эле Өзбекстанга пахта планы бар эмес беле, так? А пахта планын аянтын көбөйтүш үчүн аларга суу жетишсиз болгон. Ошондуктан суунун жетиш аяка суу жеткириш үчүн жөн эле агып аткан суу менен алар аянтты узарта көбөйтө албагандыктан бир ойдун жер табыш керек болгондо суу чогула турган жерде. Ал ойдун жер как раз түштүктөгү Жазы дарыясы, Кара дарыя дарыясы, Куршап дарыясы үчөге кошулган жер Кемпирабад ойдуну болуп эсептелет да. Ошо 3 дарыя кошулуп, анан ошо Кемпирабадтан өтүп эле түзүлө анжага кирип кетет. Анан аякта суу топтолбогондон кийин келген суу менен тыяктыда кеңейте албайт, биз өзүбүз пайдалана албайбыз. Ошондо мындай бир эме чыкканда ушу жериңерди Кемпирабадды суу сактагычка бөлүп бергиле, бөлүп өткөрүп эмес, бөлүп бергиле. Анан кийин ал жерден эми өзүңөр деле агып кетип атпайбы сууну. Ошондуктан Кемпирабадтан өзбек тарапка өткөн суудан 58 миң гектар жерди суугара турган жер пайда болот экен, алар ошону алсын. А силер ошо агып кетип аткан сууңардан 20 миң гектар жерди суугара турган өзбектер канал куруп берсин силерге. Дейт да анан ошол жана турган жерден Бүргөндү массивине чейин өзбектер 210 километрге канал курулат деп туруп милдеттенме коюлат. Өзбектер буга макул болот. Анан кийин экинчи маселеге келгенде мындай болот. Жанагы суунун горизонту деп коет да. Ушу горизонту 900 деп эсептешет да, 900 горизонтко чейин суу толо турган болсо 1 миллиарддын тегерегиндеги куб суу ошол жерге чогулат. Мисалы үчүн Токтогул кесиндеги суу 19,5 миллиард проектный мощность. Бирде 1 миллиард. Кыргызстандагы бул Кемпирабад экинчи чоң суу сактагыч болуп эсептелет. Ошондуктан Кемпирабад суу сактагычы бизге да пайдасы тийгенде 20 миң гектар жерди биз өздөштүрмөкпүз. Ал ошого макул болуп кол коёт. Кол койгондон кийин 65-нче жылы курулуш башталат. 70-нче жылдары бүтөт бул эмени. Анан кийин бүткөндөн кийин суу толо баштайт. Толо баштагандан кийин өзбектер Өзбекстан бизге эме куруп бербей коёт канал. Биринчи соодалашып 210 ордуна 179 куруп берелик деп ага да өзүлөрү анысын да биз кабыл алабыз. Анан аны аткарбай коет. Бул бир эмеси. Анан ошол жанагы ойдунда суу толгондо ошол ойдундан 11 кыштакты биз көчүрүп чыгарганбыз. 11 кыштакта жашаган айылдын элдери көчүп чыккан. Анан ошол жердеги жанагы жай жер, огород бүт бардыгы суунун астында калып атпайбы тиги 1 миллиард куб топтолгон жерде да. Анан кийин биз тарап кат жазат. Өзбектер аткаргыла милдетиңерди, биздин сууну алып атасыңар, биз суу жана 20 миң гектар жерге суу ала албай атабыз, себеп дегенде силер канал курбай атасыңар. Биз каналсыз ал сууну жеткире албайбыз деген эме болот. Анан ошо жана 65 жылы токтом кабыл алып атканда эле Өзбекстанга милдеттенме бергенде ошол жерден көчүрүп чыккан айылдарга эмелерге деп туруп жер бөлүшүн дегенде өзбектер бизге жер бөлүп берген. Биз ошондо 5000ден ашык гектар жерди суунун астында калтырганбыз. Алар бизге
4000'ге жакын жерди берип туруп, кыскасын айтканда 1600 гектар жерди бербей да койгон. Бизге карыз болуп калганда анын анысы аз келгенсип, жерди дагы жана жерди бербей анын аз келгенсип, жана горизонтту 900'ден 908'ге көтөрүп ишкен сууну. Өзлөрү платинаны 2 метр көтөрүп, жана 908'ге көтөрүлгөндө жанагы суу уровень грунттан кубат, жана эменин водохранилищеден сиңген, жерге сиңген суу бар көтөрүлүп, ошонун аймактагы айыл кыштактар баарын суу басып алган. Суу баскан жерде зак басат, дубалдар көчөт, элдердин үйлөрү талкаланат. Анан кийин мен муну эмне үчүн подробно билип калганым себеби, ошо суу көтөрүлгөндө мен МЧС министри болгон. Ошол министр болгондо Карасуу шаарынын борборундагы этаждуу үйлөрдүн подвалдарына суу чыгып кетти да. Ал эми жанагы жер тандарында да суу эмес, арда сыртта туалеттеринен калкып жүрөт, калкып тургандардын баары. Ушундай жаман болгондо ошонун баардыгын мен жасагам. Ошондо жасаганда азапты көрүп, мен ошондо ойлондум, эмне үчүн мындай болуп атат? Биз Өзбекстанга суу берип атсак, Өзбекстанга суу топтоп берип атсак, алар болсо каналды да курбаса, муну да жасабаса деп туруп анан баягы дренаж курмак да алар. Түшүрүп береби дегенде дренаж куруп бермек, дренаж менен түшүрмөк да. Дренаж курбагандыктан мен Карасуу шаарында мен курдум дренажды. Карасуу шаарында курган дренаждын азабы мен көргөн. Себеп дегенде ал шаар экен, шаарда канализациясы бар, электрокабели бар, водопроводу бар. Тийсең эле бир үзүлөт. Аны билбейсиң жердин астында каякка өтүп атканын. Ошондуктан мен гражданская оборонанын солдаттарынын баардыгын кол менен каздырган. Кол менен каздырып жана эмеден подвалдан ылдый түшүп анан ошонун баарын коллекторго айландырып анын сууну эметип сактап калган. Болбосо Карасуу шаары да талкаланып калмак. Жана айылдардан сырткары. Ал эми жанагы үйгө тийбегендери жана жерден суу чыккан жер сазга айланып, баягы мал жайган жерлердин баары жараксыз болуп калган. Анан кийин баягы жерден суу көтөрүлгөндө шелоч болуп, ал жерлер айдоого жарабай калган. Моңор басып кетет го билесиңер суу басканда. Мына ошондой эме болгондуктан мен ошондо бир документтерди аябыз ишет этип өзбектер менен бир эметейин деп министр катары. Бүт документтер колунда бар болчу да. Анан эми ошентип жүргөн учурда мен кийин элчи болуп кетип калдым. Эч ким артынан түшкөн жок. Анан чырылдашып атып 908 горизонттон 905'ге 902'ге түшүрүшкөн биз тарап. Ошо менен баягы суу чыкпай калып, анан экинчи бир фактор болуп калды. Тиги суу мурдагыдай келем болбой, суу азая баштады да. Ошондуктан булар жана 900'дөн ашып аша албай турган учуру. Анан ошол учурда 75-жылы жанагы Өзбекстан өзүнүн милдетин аткарбай койгон үчүн жана дренажный каналды жасабай койгон үчүн жанагы эме жанагы водопроводный каналды жасабай койгон үчүн андан сырткары Ясыда көпүрө салмак бизге. Аны да жасабай койгон. Андан сырткары жол салмак бизге. Аны да жасап койгон. Ошо салбай маданиятты байкасаңар, маданиятта келатканда эмеде жолдо мен өткөрбөй, биз айласы кеткенде анан мен анда да ошо министр катары мен обязательно жол салгам жанагы маданияттан демеге тиги майлысууга. Азыр ошо майлысуу менен өтөбүз. Азыр тиги Өзбекстанга кирбей. Мурда мындай эмес беле да. То есть аны дагы биз чыгым көрдүк. Бардыгын биз көргөн, ошон үчүн мен материалдарды чогултуп жүрдүм эле да. Анан кийин ушундай кемпировод боюнча кол коюлат деген эме чыгып кетти. Анан карасак Өзбекстанга өтөткөн кемпировод деген сөз чыгып кеткенде мен бүт материалдардын баардыгын топтоп, изучать этип, тактап турдум. Анан элдер түйшөнө баштады да. Эмне үчүн кемпировод өтүп кетиш керек деп. Эми мен азыр силерге жана ошо жерде 5000'ден ашык гектар жер суунун астында калды да. Ошол суунун астында калган жердин 99% биздин жер. Ал тиги өзбек тараптыкы жөн эле тиги өзбек тарапта границадан эле киши түбүнөн өтөт. Платина да биздин жерде турат. Анан кийин баягы Каримов учурунда бир татаалданып кеткен учур бар болчу, эсиңиздер барбы? Алар ошондо келип туруп платинага аскерлерин киргизип алган. Киргизип туруп, платинанын астында жерди тороп алган.
Biz arada platinada alar iki kez koyu alışkan. O şey iki kez de biz demetemiz demiş olup biz ağa da, talaşbaylık degen de kılıp durup göz yumup koygan iken biz de. Anan durup bizden tarihimizde Ahmetbek Süyünbaev degen premier minister bolgan. O şol kişi uagında şunday talaş bolup talaş menen bitörün bilip 75-nji жылы 70-nji номерли токтом кол койгонда жанагы Кемпиробадта суу сактагычтагы жерди чек арасы мына Ош областынын анда Жалал областы жок эле да билесиз 75-нji жылы Ош областынын менен Өзбекстандын чек арасы менен чектелет деп. То есть ал ошол чекти аныктап койгон. Ошондуктан Кемпиробад биздики. Al bir al anıktan çeyrekler Özbekler bir daha zamin şanı kılganımız. Yemi o şu dokument de var öyle tak. Anan cana çır başta alıp gitti o. Çır başta alıp gitken de biz benim bir kendi makta kıymıldığım koordinatörümün. Da koordinatörü katarı biz özür müşterilerine genişip şu Kemperbat boyunca bir tegerek stol çakralçı ekspertlerden tegerek stol ötkördük. Анан ошондо Кемпиробадта жашаган жана жер менен занимается этип жүргөн балдарды чакыргыла. Алар билет жергиликтүү элде, анан аларды кошо чакырсак, акыл айтпайт деген бала ошол жерде 8 жыл жердин жер боюнча зам болуп, район боюнча жердин замы болуп ошол бала келди. Ал бала уагында МЧСнын зам министри болуп жүргөн бала, акыл айтпайт деген бала. Ал келди, андан башка жергиликтүү балдар келди, ошо тегерек столду өткөргөндө алар болгон баягы фактыны айтып атат, документтер колунда жок алардын. Анан мен ошол жерде документти көрсөттүм. Мына бул 70-чи токтом турат. Бул жер биздики. Талаш эмес жер деп. Анан ошондон кийин эле бизди жогорку кеңешке чакырды. Жогорку кеңеште талкуу болот Кемпиробад боюнча деп. Анан ошондо АКБРСден бардыңар, билесиңер го, бүт барыңар тарттырбай койду го силердин баары кимдер катышсыңар билбейм. Камерада тарттырган жок, жаздырган да жок. Анан кийин ошол жерден Камчыбек Ташиев маалымат берди. Бир да документти бербеди. Только маалымат. Өзүнүн түшүнүгүн айтты да. Бир шундай Кыргызстандан мына Кемпиробадды Өзбекстанга берип, Өзбекстандан биз 19 000 гектардан ашык жерди алып атабыз. Биз 5 000 гектар жерден ажырап, 4,5 кылып ушундай деп атат да. Аны майдалап айтып коёюн. Атын 19 алып атабыз, биз утушка ээ болдук деп маалымат берди да. Ал маалыматтан кийин ошо мени менен кошо чакырылган, жогорку кеңешке чакырылган аксакалдар Шерим Кулов, Мату Ибраим ошо өзгөндүк баягы спикер болуп жүргөн так, Исмаил Исаков, Токон Мамытов чек арачы болуп жүргөн, ошолор сүйлөп эле анан Исмаил Исаковдон башкасы кубаттап кирди. Туура эле болот экен, мынча жер берип, мынча жер алып атпайлыкпы деп. Анан мен ошого чыдай албай, анан мен мага сөз тийгенде айттым. Камчыбек Ташиев, жалган айтпа, фактыны жашырба. Эмне үчүн сен мынабу токтомду айтпай атасың деп токтомду депутаттардын көзүнчө көрсөттүм. Мына биздин чек ара турат, бул биздин жер деп турат, бул Кемпиробад талаш жерге кирбейт. Эмне үчүн сен жашырып атасың? Муну берүүгө болбойт. Себеп дегенде суу дегендин баркы көтөрүлөт, баасы көтөрүлөт. Суу деген бизге рычаг Өзбекстандын мындай сыймам эле болуш үчүн алар сууга абдан муктаж. Таңсык. Анан кийин алар бизге жылуу мамиле кылыш үчүн биздин рычагыбыз колубузда болсо жылуу мамиле. Рычагыбызды карматып берсек биз менен сүйлөшпөйт алар. Деп анан ошол жерден мен катуу айтсам ошол жерден жогорку кеңеште биринчи Камчыбек Ташиев көнүп алыптыр жогорку кеңешке депутаттарга ороңдоп эле тигинтип эле анан мага кишини ороңдомуш болуп кирди. Киргенден кийин анан тиги Исмаил Исаков туруп айтты. Ташиев, кечирим сура. Кимдер катышсыңар, укту барбы ошону? Кечирим сура Абыловдон деди. Ким катышсаңар, муну бүт факты бар, так? Кечирим сураң. Себеп дегенде бул патриот катары документтер колунда бар киши катары так далилдер менен айтып атат. Дегенден анан тиги кечирим сурамыш болуп
Anan tonunu özgörtüp, tonunu özgörtüp. Anan gün anan sapsan başka da talk olup kaldı da. Anan ben hazır özümde şunu aytkım gelip atat, şu canağıl men aytkandan giyin, cana komitettin çeşimi oldu da. Uktum arkadaşlar, Aydarbekov. O şeyde 10 müçesi kaçıştı. Baya bizden talkı bütkönden giyin, 10 müçesi bir kabinetle geçişti, çeşim kaldılar dedi. Onunun 4'ü karşı verdi. 4'ü. 6'ı zadep verdi. O şunun için Aydarbekov kol koyup atat. Ben katasın harbi da, o şunluktan kızmattan da gitti, diplomas kırağını da yemetti. Sebep de yani, ben malumat bergenden giyin, onlar düşündü. Bu yerde, yeme barıkken, bu yerini cönle ötkörüp verip attır, ne gizli çok ötkörüp verip attır degen fikir paydı oldu. O şundan başta bizden müçelerde, bir kendime atkıyım müçelerde katı basım başladı. Biz o şeyden bayağı çımdıktı, alıp çıkkanımız için. Anan bizden sözümüz emeği çetip kalkanken Kemperovat'ın yaşoşlarına. Onlar elde kulda ötkörüp durup çakırıştı. Gelip elde kulda da düşünür vergüle bizge. Bu biz bizim yerimiz, bizim atağımızın sövgü yatağı, biz mal bakan yer bozuldu. Gelmede inanın biz bari kurultayına kaçıştık. O şey kurultayına kaçışkanda dağı birinci sözüm bana verdim, ben o şehirde bağırdığını düşündürüp verdim. Kaçısı da, kaçısı da hükümetle bizlikle hesapteliyip, andaymındaydı. Anan o şey bütkönden giyin, o şey kurultayda çeşim kabul alındı. Bunu Kemperovat'tık korku komitetini tüzmesek bol koydu ki. Argümüne bayağı düşün böyle metedik. Anan siler içine biletken sığar Kemperovat meselesin. Dokumentalinin kolunlar varken, anda siler bir Kırgızistan'a varken, Bişkek'e varken, çoğult kulağı, Kemperovat'a, kim bu orta artı vatkanlar bir çoğult kulağı dağı, komite düzüp, şunu kor koyduk, öt görü yürüyesin, de. Anan giyin, biz geldik. Gelip, gelsek, prezident ciğin öt gördü. Prezident ciğinle de çakırdı bizde. Barsak prezidentin ciğinle o şu Jallabat'tan, Oştun özlerin dejurlarını hap kettir gönçü. Kemperovat'tan da bir ekip varken anan biz de emetti. Anan biz oturduk. Biz oyladık ile prezident bizim bayağı uçurduk çırıldı atkan dokup bizim fikir dokusu gelip atsa gerek de oyladık ile de. Cok anday olunca prezident gelip ile çoğuluş açıp ile al bayağı uçurduk biz beri atalım bayağı taşıyıp imiyen açsa hoş onu aytıp biz utu atamız, biz de bundan da buzuklar emet atat. O zaman çakırdık, devle o zaman da başladı, başlarından gelin bizim ne kılavuz? Biz o şerden, oyladık hem bizde söz diyet kodesek aittin, söz, fikir yok. Siler tolka sura mor olsa örgülü dedi. Yemin ben kanti sura, ben mağa söz versem, en fikrini de aittin, ağa da çindireyim dedim öyle. Anan, arada soru onu belirledi de canağıl, dejurların var, çakırılan dejurların var, mikrofonla durup alıştı. Alardım o çirette diye durgan imez. Var ile maktaş öyle, kol çavuşu öyle, şunda olup kalktırdı. O zaman biz aradan çıktık. Çıkkandan giyin, komşulukta şu abdan güçöp etkendikten, bizden bir iki demokratik kıymıl, biz bunda kılardık. Giyim, şu Kemperovat'a bor tartıp atkanların varını çoğultarız şu. Anın sayısı göz karışına, bizimden gelişmeye gelişmeye işimiz yok. Kemperovat boyunca bir geniş olalım. Geniş kuralı da anan elde kurulayın seçimi boyunca komite tüzgünlüğü alır, koşulup koşulmayı degen meseleni koyduk. Deyip duru anan o şunu, cana kassa İtalya degen kafede çoğulttuk, 30'a yakın kişi oldu. O şu 30'a, ben özüm, ciğinde özüm açıp, harcayda ben kayta kayta ile bağırdı, oh dörmeyin deyip durup, onların bağırı bor vurulatkanlıktan, ben ciğinde açıp ile şunda kılalı, eldik kurultayın çeşimi bulup oldu, kanday oladı deyip durup, onun moderatörlükte Ravşan'a verdim. Ravşan Cembek, onun giyin her biri nuktu. Uğulatkanda, cana cazılganlar YouTube'a çıkıp atat, öyle atasın artık. Bütkönden giyin, çoğuluş bütü, taradık. Onun hem hoş ol, uşunda olup kaldı. Oşo bizdin içimizde oturganlardan biri yazıptır da. Oşo yazganı bilinip kaldı. Bilingenden giyin
kim kimlerdi çakırgan ile degen mesele turat da. Kim kimlerdi şu çoğulukka çakırdı ile, kim bizim içimizde girgizip koydu. Değil mi? Anan, ben atayın şu pres konferansiyaya ala geldim çakırgandardı da. Anan verip koysan, mümkün olsa kaytaran sizge. Tak, da böyle. Şu 30'a yakın kişi oldu mu? Spisa götürdü. Alsanar bulup, ak preske girip koydu. O şunda mağa. Şunda oldu, beni bütün Kırgızistan Partiyası'ndan 3 kişi çakırdı dedi. Söyledi, bütün Kırgızistan'a Madımar'daki kempiravatı vermeyiz atadı. Anan ben Madımarov, Masaliyev, Ekon'u çakırdım. Üçüncüsü cana akıl aytpayek degen cana mesniyeme cana yerdi. Oşo üçünü men çakırdım. Al üçüye gelip jaza turgan kişiler emes, jazıp mana o şerden birön jazıp turgan tarata turgan kişiler emes da KGB kişiler turgan. Andan başka Azattık Partiyasından İsmail Sakıpsı çakırdı, tapşırma verildi. İsmail Sakıpsı katu grip olup kattır. Aytti men içeridemin, birok bara albayın dedi. Andan başka mağa tapşırıldı Kanat İsaev'ti. Kırgızistan Partiyası'nın emesi çakırdı. Alında 2-3 emesi çıkan, postu çıkan, kempirabat getmesin degen. Tak. Ama ben Kanat İsaev'e gönülsem, al Tokmok'ta emet vattır, şu toydakken. Ama ben gel almaya kalan turam. Bırak hareket kılan degen, gel algan yok. Kalgandarın. Ona kim çakırgandarı verdi var. Oşo çakırgandarların içinden bilmeyi, bir öne cana KGB'ye hizmettaşkan 80'lu çakırı aldı. Ce bilip çakırdı. De şu yakınla biri de bilip çakırdı, ce bilmeyi çakırdı de. O yüzden kimler çakırganları mı deme turat. Gözün var talda basınlar bulup. Ana ki ben bunu im için ait vatan. Geçen gün sot oldu gördünüzler de. Bağırdığı dekabı kaçan kamaçtı. Karmamak oldu sotun seçimine. Bırak o şehirde söz çıkıyordu. O şehirlerin bağırdığı kamalıp durup paçamı Mambeciyon sabılıp kamalgan yok. Деген сұрау даже емеге YouTube-қа да шығып атады көрдім мен түнде, так? Ана мен ұшыға сілер басыларға жауап беріп қойын дедім, да? Как будто шо мен осыларды чоғысқа шақырып тұрып, ана мен осылар салып берген кіші қатары көрінбейін. Мен ошон үшін келдім пресс-конференцияға. Мен жанағы емене тура-тура емес екенін мен тигілерден талашып та болса мен тақтап алуға мүмкіншілігім бар. Президентинде не да доказать этип берем, башкасына доказать этип берем. Мен эме айта албайм. Мен колумда 100% документ турат. Алардын жасап аткан эмелерин мен азыр айтып берем. Мен үчүн мындай ишке барып аткан жөнүндө жооп берем силерге. А бирок ошол жерде жана чакыргандын ичине ушундай 1.5 кириптерде жазып алыптыр. Жазып алгандан кийин мен аларды карадым. Кармалган күнү эле. Чыкты го YouTube-ко. Эми Асия Сасыкбаева менен Бекназардын сөзү чыгып атат. Мен ошо жерде өзүм чогулткан дайын мен ошо элдин этегинде отурдум. Мен мындай төргө барын коюп туруп так. Ошондо Асия Сасыкбаева мен мындай деп койдум да маселени. Ай балдар, мына бири-бирибизден кайнаса каныбыз кошулбай турган кишилер бар. Биз саясий жактан көз карасы таптакыр башка. Жашоодогу принцибибиз да башка кишилер бар ошо жерде. Бирок кемпирабат колдон чыгып кеткен турат. Келдин чыгып кете электе бир жана элдин талабын, курултайдын талабын аткарып кантип түзүп коёлук? Ошонун үчүн эмне кылыш керек? Бул биринчи маселе, экинчи маселе ал комитетти эмне үчүн түзүш керек? Себеп дегенде мына азыр ратификацияга Жогорку Кеңешке келген турат. Ратификацияга келген күнү ошо жерде депутаттар карап атканда биз ошо парламенттин астынан митингге чыгалык. Себеп дегенде мен өзүм жана Жогорку Кеңеште сүйлөгөндө 4 депутат отказ кылды. Кол койгон жок. Фамилияларын да билесиңер да, кимдер экенин. Анан эгерде эл чыкса депутаттар кичине тартынып өтпөй калышы мүмкүн. Бир ушул бул абдан мыйзамдуу жол болгон турат. Ошондуктан ушуну да талкуулайт деп эки маселени койдум. Десек, анан комитет боюнча вопрос жок, бардыгы түзүш керек деди элдик курултайдын талабы. Экинчи жанагы келгенде тиги Сасыкбаева Асия Минтова айтты да. Эми биз кичине митинг кыла берсек тоотпойт экен, андай андан көрө чоң митинг кылыш керек. 10,000 кишиге жакын эл эметсе анан сезет да деп. Дегенде Азимбек айтып атат.
Azim Bektimir, bunday tamaşalap aytdı da, oy silerdin oyunlar revolüsyonun oydurbaybı. 10 000 kişini kantip çoğaltasınlar. Anan göre biz nemen emetpeysiñer bi tege. Biz bolsa janağı noyabrda eldik kurultay ötkörüp atabız. Ошо элдик курултайга 5 вопросун өтөбүз. Ошо 5 вопросун бири кылып силердин кошолук. Анан кийин ошондо ошордо элдик курултайга жер жерлерден иштеп атабыз. Ошо 10 000 киши чогулса болот деп ошону айтты. Ошондо жана революцион деген сөзүн илип алышып, ошо революцияны кылган аттыр деп жабыштырып атышат. Бул бирби, эч кандай эме жок. Захват булайсандар вообще эчтеке сөз жок. Ошо менен эле аларды экөөнтөн камап койду, так? Ошондо мына азыр карасаңар ошо жанагы совещанияда жазылган совещанияда 4 пикир айтылып атат да. Биринчи пикир жана референдум болгон ратификация боло турган элди алып чыгалык, депутаттарды эметелик. Экинчи пикир жанагы курултай Азымбек Бекназаров айткан мына курултайды алып чыгалык дедили. Ал мен айттым, ал курултай ноябрда өткөчө булар ратификация өтүп кетсе кантесиң? Анан жоо кеткенден кылчыңды ташка чап деп коет. Ошондуктан азыр өткөрүш керек деген эмесем аны мени колдошту туура деп. Анан үчүнчү пикир чыкты ошол жерден. Ал пикир айтты, ушундай талаш болуп турганда президентке кайрылалык, мораторий кылсын. Ушул маселени шашпай эле бир жылгабы, жарым жылга жылдырып турсун. Ага чейин такташалык, өзбектер менен сүйлөшөлүк, дипломатияны күчтөнтөлүк. Себеп дегенде Тажикстан тияктан чыр болуп турса, эми Өзбекстан менен мынандай болуп албайлык деп үчүнчү жол айтылды да. Түшүнүңүздөрбү? Мына үч жол, ада бир дагы жана революция кылмагандар деген бир дагы сөз жок. Андан кийин ушундай сөздөрдөн кийин жыйынтыгы мындай менен бүттү. Андай боло турган болсо, рабочий группа түзүп коелук, комитет түзүлдү. Комитетке деп туруп биринчи Мадумаров 5 фамилияны атады, алды жүрөт сайттарда. Мени атады там ошондо 5 киши. Анан кийин тээрдегилер айтты, жок, мындай эметип алып эле өзүңөрчө эле эмете бербегиле, бардыгыбыз макул менен бардыгыбыз мүчө болушубуз керек комитетке деп ошол жерде отургандардын бардыгын мүчө кылып жаздык. Эми ошо мүчө болуп жазгандан кийин сайтка чыкканда ошо отурбагандар да кошулуп калыптыр. Мисалы Канат Исаевди мына мен чакырдым, ал келе алган жок. Анан Канат Исаевди мүчө деп жазып жатышат. Мына үч төрт фамилия жүрөт. Алар катышкан да жок. Значит, жанагы ошол жанагы биздин ичибизге мүнөт эткен сексоту мына задание түшкөндө ушуларды ушул эме менен илип тасташ керек. Түшүндүңөрбү? Ошо менен илип тасташ керек деп туруп, жанагында жалган эмелерди эметип атат да. Эми биринчи задержаниядан дагы Омскысы көрдүңөрго, Омск деген эми бул таптакыр эме, акылга сыйбаган нерсе да. Анан задержания башталганда ушунчалык эме экен да, ар бир бир чечимге менен келет го. Мына мындай токтом менен келет го. Бир документти көрсөтүшпөйт. Келип өзүңөр көрдүңөр Рита Карасартованын эшиги мынантип эмети эле. Ну то есть вообще бир мынандай бир мыйзам жок эле, баардыгы тийин алып келип эле камап таштагыл дегендей эле команда аткарышты да. Анан аларды баягы топтолуп кетпесин деп бирин токмокко, бирин ысык атага, бирин сокулукка, бирин ушинтип эметип раскидали. Так это бул эме да. Анан эми ошо менен түндө сот башталды кечинде да. Башты эртең менен таң атка чейин соттор болду. Бардыгын ошол жерде бирин да чыгарган жок. Бардыгын азыр эки ай деп кармап коюшту. Ошондуктан мен астыңарга келдим. Мына мени еще камай элек. Камашы мүмкүн. Биз ошол жана комитет түзүп атканда тамашага бир сөз айттык да. Тамаша сыяктуу айтылды. Камаса камайт да. Эми камаса биз жерибизди коргоп камалсак элдер түшүнөт го. Биз акча урдап камалып атсак элдер жек көрмөк. Башка кылса жек көрмөк. Так биз эми жерди коргоп атсак эми эч ким түшүнбөсө журналисттер түшүнөт го деп айттык да. Журналисттер эми булар эмелер го, булар коомдогу эмени кырдаалды билип турушат.
Деп ошо да айтып тамашалашканбыз. Анан ошо менен азыркы бүгүнкү камактагылар моралдык дуктары бийик. Алар жер үчүн күрөшүп атат. Эгер де мына журналисттер отурасыздар, сиздер мүмкүн болсо ошо жер үчүн күрөшүп, анан деп жабыр тартып аткан саясатчылар, кстати, өзүңөрдүн өкүлдөрүңөр да бар, азаттыктын эмеси Айдамбек Ахматов, азаттыктын кызматкери болгон да. Европа боюнча иштеп жүргөн жигит. Ушулар баары камалып турат. Ошондон кишине бийлик минтип атат, тигинтип атат деп эле эметпей, мындай көл жаппай, мынанын элге жеткиргиле туура көрсөңөр. Ошондо биз кемпирова үчүн күрөшүп улантышыбыз керек. Эми бир жерде дагы бир эки маселе чыгып калып атат да. Биз мынантип булар бир жагынан камап атса, эми өзгөндө жөө жүрүш башталды. Көрдүңөр го, жөө жүрүш болуп эметип кемпирди курго десек, эми ошо жөө жүрүштөн эртеси күнү мына. Сузакта, өзгөндө экинчи, чоң алайда элдерди топтоп бизди бузукулар деп атап, так. Анан кийин бири дагы кемпироматты өткөрүп бериш керек деп биринин оозунан чыкпайт. Байкасаңар, биринин оозунан кемпироматты Өзбекстанга өткөрүп берген туура эле деген бир сөз жок. Алар чогулгандар келип эле биз Жапаров менен Ташиевди коргойбуз деп атат. Жапаров менен Ташиевди ким тийип атат? Вообще таң каласың. Болгондо да анан иши эметет, жалдап атат, сүйлөгөн болсо айтат, эй мына жаштар, спортсмендер, биз буларды бузукларды эметишибиз керек, качанга чейин чыдайбыз буларга дейт. То есть алар бизге кол салалык деп атат. Бул деген ошол жерде туруп, мына өзгөндүкү мен кайта-кайта көрдүм да, ушу текшерип койсоңор деле болот да. Өзгөндү айтып атат, аксакал кишилер чыгып алып турду да. Şunda yemin bayağı hükümet şunda tuğra çeşim kavlu Allah tanıdayım bunda yemin hükümetli koldaş gerek. Anan tüyöz iş ayrı vardık bile. Anlayım bunda. Anan cakş işleri kılma atmayı degen sözleri de aytıldı. Cakş işleri kılma atkanın kılma atkanın bizleri silerini görüp atasın herhalde. Caman de biz Allah da aytmasak devesek. Anan koldaş gerek dedi. O şu baksa kaldım biri aytıp koymuyor çok diyen dayım. Buna kendi privatlı Özbekistan'a dedi. Tuğra diye septen deyip koymuyordu. Biri aytalmaydı. O şu kadar çıkan emelerden bağırdığı. Ошолго жа дагы бир моментти айтып коеюн, ошо дагы бир момент бар да. Ошондо чыккандардын бардыгы, бардыгы. Только бүгүн Кемпирабат жок аларда. Бүгүн аларда Жапаров менен Ташиевди коргош керек деген деме менен чыгып атат. Эми дагы бир моментти кечирип коебуз, так? Дагы бир моментти калды. Бул эмеде эмне үчүн биз бийлик менен эмеге барып атабыз. Эмне үчүн биз бийликтен шек санап атабыз? Себеп дегенде мындай да, биздин жерде силер өзүңөр шуну карасаңар, мына ар бириңиздин үйүңүз бар го, квартирабыз бар го, да? Алар айтып атат, жерди берип коёбуз, анан кошо пайдалана беребиз дейт да. Мисалы үчүн өзүңүздө квартирада жашасаңыз, анан аны бирөөгө берип койсоңуз, анан кошо жашасаңыз, канча жыл жашайсыз? Биринчи урушканга чейин жашайсызбы? Биринчи кичине чыр чыгып кетсе айтат да, эй бул меники, чык. Же туура эмес айтып атамбы? Анан ушуга чейин Өзбекстан 65 жылдан бери же бизге өзүнө алган милдет, же дамба курбаса, же дренаж курбаса, же жол курбаса, же көпүрө курбаса, бир дагы милдетин аткарган эмес. Анан азыр эле ушундай кол коюп койгондо, жерди өткөрүп берип койгондон кийин аткарат деп ким эми? Анан Ташиев айтып атат, 900 горизонтко алар эметет, анан көтөрбөйт деп. Алар көтөрүп койбодубу? Көтөргөн дагы көтөрүп койсо керек болуп калса. Ошондуктан мына кечирип коесуздар, кичине узап кетсе да. Менин оюмча кемпиромат үчүн күрөшпөсөк болбойт. Мына журналисттер сиздердин жардамыңар керек. Мен ошол үчүн келдим астыңарга. Биз жана камап коет андай мындай дегенден биз эметкен жерибиз жок. Анан эң коркунучтуу жери башка болуп турат да. Коркунучтуу жерин айтып эле коеюн. Жалаң эле бир эмес, сырттагы балдар да козголуп атат. Мигранттар кайта-кайта кайрылып жазып атат. Угуп атасыздар да, мигранттардын кайрылууларын. Ал жаш балдар бир бирине азыр интернет сайттардын бардыгы эме экен, соцсеттер да. Булар бири бирине байланышып атат. Байланышып аткандан кийин бул процесс каяка бурулуп кетерин мен мисалы үчүн көзүм жетпей турат. Биз бул процесстерди башкара албай калышыбыз мүмкүн. Эгерде азыр акылыбызга келип
toktap kalmasak hatta maratonu var kişine bunda yedin parın çıkardıysa kişine toktap durmasak yaşlar katu girişip geçse kimen nasıl toktap çıkar? Kimen toktap demeye ait ad? Kim alnı uğad? Kim uğad? O aitlaşı. Ama şunu görüp durup, bilip durup, bunlar kaytıp gözleri cana, dirzunlar çoğaltıp alıp yaşlara karşı kayravat bayıyor. Kayravat et de bu neyle bitişi mümkün? Bu deyin kağılışı neyle bitişi mümkün? Ha kağılışı deyin, bu Kırgızistan'ın erken geleceğin yok, çıkar deyin bana var. Buna uşunu ben sizlerin aslında aitip, tarihi altında, ben özüm uşun meseleni, ben özüm buna onda korkup çıkıp, özüm cana coğruk genişte, emotse minin, kamçı taşı itin yalganını çıkarıp, Demet jürgen adam qatar asınara geldim. Men anı silerde men qorogla degen yerim jok. Men Kamalbay atqan sebebim men oyunça men süylegende aşık süylegen emes men. Men bay mızam şekilde süylegen mağa jabıştıralı bay qaldı görünet dep atam. Jana siz surap atpas mağa. Siz dimi çıqan mağan jok dep. Tak. Uşul uşul eger de men o yerden misal üçin mındaqlar altıgındaqlar andaqlar uyuşalıq mında degen jok da biz qorqoyduk. Dokument qolunuzda turat. Şunda öyle oldu. Oşan için tişörtler yok da öyle. Hem sorun var olsa böyle. Дополнительная информация, что это нельзя арестовать этих ребят, которые защищают. Они незаконно арестованы, незаконно задержаны, незаконно производятся обыски. Бул деген биздин демократияны тебе дегендик деген сөз. Бул деген биз авторитаризмдин эмесинде белчесине батып бараткандыгыбыз деген сөз. Вот о чём идёт разговор. Мен ошолорду коргоп чыгып атам. Аларды немедленно чыгарыш керек. Bu yaşıl kalıp gelmeydi. Kıvamın prikadili de Sobrıska. Kim? Prikadili. Sobrıska. Gelgen yok da aitmadın mı? Gelgen yok. Ben oşan için, ben özüm, bana gelgen yok. Oşan için ait vatan, benim için gelgen yok da. Düşündür vatan. Ben canağımda bir yerden torka kempire battık, kantip korkup kalıp cönünde kana söz. Yemi, Sileşka cönünde. Tak. Bunu hiç mi de yaşadın mesela? Devlet adıyla ne degen var emreden? Ete sırf onun nablideni kadar. Ağır bir yüzün artıdan biz tam aşağılaşıp koyuyoruz apaçlı cürgen işler. Mı pot gazetelerin akran edip. Kaya kavar basak koşu artıdan yer çi bir şey. İmne süleş gönderdi canın hareket kılışır. Hazır mı o şehirde cürgen? O şehirde dahi var. Мен аңдып келишти, артынан келишти, себептегенде интернетке чыкты да. А бул фактка кенсе ошо келишти. Баарын жазып алат. Мына ошо жерде болгон сөздөрдү баарын жазып алат. Анан кийин кайрадан а бул жаңылса ошо жерден барып кармайт да, калмайт. А вот это вот сама запись, откуда могла появиться? Мен ошону айтпадым, мына ким кимди чакырды деп. Ошо чакыргандардын бири же ошонун өзүнө байланыштуу. Тиги записка. Же чакыргандарды жана билбей бир чексотторду кошо чакырып алды да. Мен ушундай потому что арде КГБдан, МВДдан киши отурган жок. Болбосо ошо кафенин эмеси под контролем, под наблюдением находится это органы. А арде депутаттар да болду. Саясий партиянын өкүлдөрү да болду. Коомдук ишмерлер болду. НПО-лордун өкүлдөрү болду. Блогерлер болду. Журналистер болду чакырылгандан сырткары. А всех, кого вы пригласили, они не смогли прийти, да? То есть Биз официально беттик. Приглашениени мына чыгарып койдум мына. Мына алса. Вот, биз аны кандай эметтик? Биз аны эметип эле биздин өзүнүн группабыз бар. Ошо группага киргизип коебуз. Ал группа менен соцсетте тарайт. Тарагандан кийин эле анан мындай улуураак кишилеринен Bar aytasın. Yaşlarına telefon çalıp koyarsan aldın mı aldın, gelesin mi gelmeysin mi? Вот всё, так и просто. Смотри, Исмаил Исаков, Келген жок. Ошо экөө келген жок. Мен чакырганда экөө келген жок. Калгандары мына Масалиев келди, Айтбаев келди, Мадумаров келди. Ыргал Кыдыралиев. Ыргал Кыдыралиевни ким чакырганын айтып берейин. Ыргал Кыдыралиевни Равшан чакырган. Жээнбек. Жок, ие не было, да? Мен аны таанып айткам. Таанып айткам.